Президент Садыр Жапаровдун АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкендин катына берген жообу. Өткөн жылдын сентябрында Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 78-сессиясынын алкагында болгон C5+1 саммитинин жыйынтыгына жогору баа бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылык билдирем. Жана көп тараптуу, ошондой эле эки тараптуу кызматташуубуздун артыкчылыктуу багыттар боюнча биргелешип иш жүргүзүүгө даяр экенимди билдирем. Ошол эле учурда тилекке каршы сиздин катыңыздын мазмунунда биздин мамлекетибиздин ички иштерине кийлигишүүнүн белгилери бар экендигин белгилейм. Эмне үчүн экендигин түшүндүрө кетсем, сиз мурдатан эле региондо Кыргызстандын жарандык коому абдан күчтүү жана өлкөдөгү демократиянын маанилүү бөлүгү болуп келген деп жазгансыз. Албетте, бул туура. Мен сиздин пикирге кошулуп гана тим болбостон, адилеттүүлүккө жана эркиндикке умтулуу биздин элибиздин канында бар деп өзгөчө баса белгилейм. Чет өлкөлүк агенттер жөнүндө мыйзам долбоору тууралуу сиздин кооптонуңуз боюнча төмөнкүлөрдү билдирем. Чынында бул мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоору деп аталат. Ал Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын тобу тарабынан демилгеленген. Анда өткөн кылымдын аягында 1999 жылы кабыл алынган коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө Кыргыз Республикасынын колдонуудагы мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү каралган. Азыркы учурда бул мыйзам долбоорун парламент биринчи окууда кабыл алды. Мыйзам долбоорунун максаты Кыргыз Республикасында иштеген өкмөттүк эмес, коммерциялык эмес уюмдардын ишин ачык айкын кылуу жана тартипке келтирүү болуп саналат. Бүгүнкү күндө 10 миңдеген өкмөттүк эмес, коммерциялык эмес уюмдар бар. Алар Кыргызстанда мурда мамлекет тарабынан чечилбей, каралбай калып келген көптөгөн проблемаларды чечүүгө умтулуп, ийгиликтүү иштеп жатышат. Ошол эле учурда өкмөттүк эмес, коммерциялык эмес уюмдардын айрымдары чет мамлекеттерден, анын ичинде АКШдан жана Евросоюз өлкөлөрүнөн гана эмес, башка өлкөлөрдөн да каржыланууда. Албетте, чет мамлекеттер каржылаган же чет өлкөлөр катышкан жалпыга маалымдоо каражаттарынын жана өкмөттүк эмес уюмдардын ишине канчалык деңгээлде мамлекеттик контроль болушу керектигин Кыргыз мамлекетинин мыйзамдуу кызыкчылыктарынан келип чыккан көйгөй бар. Сөз Кыргыз мамлекети өзүнүн статусуна ылайык ушул өкмөттүк эмес, коммерциялык эмес уюмдарга акча каражаттары кайдан келип жатканын, аларды ким жана кайсыл максаттарга жумшап жаткандыгын көзөмөлгө алууга умтулгандыгы жөнүндө жүрүп жатат. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары демилге кылган жана биринчи окууда кабыл алган мыйзам долбоорунда коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө Кыргыз Республикасынын колдонуудагы мыйзамына чет өлкөлүк өкүлчүлүктүн функциясын аткарган коммерциялык эмес уюмдун ишине байланышкан жоболор киргизилүүдө. Жана ыйгарым укуктуу мамлекеттик орган чет өлкөлүк өкүлчүлүктүн функциясын аткарган коммерциялык эмес уюмдардын реестрин жүргүзөт деген ченем каралууда.